Сөзүм куру болбосун үчүн синтаксис кандай жомогун айта кетейин. Илгери өткөн заманда Билим деген чоң шаарда Акылман хан жашаптыр Синтаксис деген хандыкта. Сүйлөм мүчө бул хандын эки вазири болуптур. Баш мүчө жана айкындоч деген атка конуптур. Таанышалы биз бүгүн вазир менен баш мүчө. Көңүл коюп уккула бул жомогум бүткүчө. Болуптур анын эки уулу, эсиңе туткун ушуну. Улуусу баяндооч. Бул экөө дайыма эри шаркап жүрүшөт. Ыйласа чогуу ыйлашат, күлсө чогуу күлүшөт. Эң оболу силерге жөнүндө айтайын. Анын кандай мүнөзү, кызматы жана ал жайы. Сүйлөмдө ойдун негизги ээлеп турат ал бала, баяндоочту багындап, баш ийбейт өзү башкага. Жооп берет суроого: ким, эмне, кайсы, кимиси, кимдер жана эмнелер көп суроонун бириси. Жаман. Азаматсыңар.